Сіздердің назарыңыздарда түсініктің кезектегі шығарылышы адаттағыдай өз ішін баштайды. Саламатсыздарбы? Бүгінгі шығарылышта біз сөз қыла тұрған мәселе бұл орыс-қырғыз мәселесі. Орыс, Россия мен мәміле өзі ең жақсы болуы керек. Бір туғаншылық, интеграция, барлық жақтан бірімдік ішті алып барышымыз керек. Мына ошын үшін біз Евразиялық экономикалық союзға кіріп жатамыз. Қырғыздың өзінің мемлекеті бар, мемлекеттік қызықшылық бар, ұлттық келешегіміз бар. Ошоны біз көздөшүбүз керек, ошол үшін күрөшүшүбүз керек. Россия бізге келіп, бізді бақпайды, бізге қам көрбейді. Қырғыздың келешегі қырғыздың қолында. Біздің студиямызға қош келіпсіздер. А дегенде Едил ағай сізге сұрау бергім келіп тұрады. Айтсаңыз да, жаңағындай дүйнөлүнү бөлүштүрүү башталды. Ар чоң державалар мисалы, анын ичинде Россия мисалы. Сиз билесизби ушул тууралуу? Балким атыбыз эле эгемендүү мамлекет болбосо, бир баардыгы ушул өтө көз каранды, керек болсо ошол эле Россиянын Татарстан, Якутиясына да эле ушул мамлекеттик саясатыбыз жүрүп калды. Бул туура эмес. Туура эмес, анан зыян. Деги эле тарыхый доорлорду биз сүйүнө турган нерсеге алып бардыбы орустар мисалы? Мындай эле, силер биз деген мындай деп жооп бере албайбыз. Ал үчүнчү, орус бул тарыхта ар кандай нерселер болгон. Ооба. Эмне үчүн биз азыр айтпайбыз, Россия колонизация болуп келген. Биз колониализм, биз колониалдык мамлекет болгонбуз. Бул колонизация деп биз айтсак, же биздин тарыхчылар, же ушул биздин мектеп сабактарында ошентип айтсак, булар таарынып чычалап атышат. Бирок ошол эле царизмдин учурунда ошол империялык китептерде, мына аны профессор Клара Ажибековна менден жакшы билет, өздөрү мына биз Орто Азияны колонизация кылабыз, мына биз кыргыздарды мындай жерлерден сүрүп чыгып, башка улуттарды алып келип, жанагындай пахта септиртебиз. Анан кийин жанагы 16 жылга чейин эмне болгон? 16 жылы эмне болгон? 16 жылы мына мен бул жерден бул коммунист жекемди мисалы колдойм. Ошол жерде февраль революция болбогондо, Россияда, Петербургда булар өздөрү кыйрап алганда, ошол Керенскийдин мамлекети жанагы комиссиясы деп атабыз, Керенскийдин өкмөтү келбегенде биздин жергебизди булар толугу менен чүй менен көлдү Коч Корго чейин толугу менен орустар жайгаштырыш керек, кыргыздардын баардыгын сүрүп долоондун ар жагына түртүп чыгарышмак. Ошондой план болгон, ошондой план ишке ашырылып аткан. Кудай жалгап ошол улуу орус революциясы бул октябрь гана эмес, билебиз, ал февралда башталган. Ошол 17 жылы булардын мамлекетти кыйраган. Анан ар кандай деп десек болот. Эми Советтер Союзу десек болот. Аякта деле баардыгы эле жаман болгон, тилибизди бузган, динибизди бузган, талкалаган десек деле болбойт. Бул тарыхты биз билесиңерби? Биз мындай да адам баласы катарында эле бул психологиялык нерсе. Баардыгы эле жаман, баардыгы эле туура эмес, жек көрүү менен кабыл алсак, бул жакшы болбойт. Биз өткөндөн сабак алып туруп, келечекке кетип турабыз. Өткөндөн сабак алыш керек, бирок бул жерде азыркы күндө орустардан кеткен жок. Орус мына карышкыр карышкырдай эле боло берет. Аюу аюудай эле боло берет. Биз ошол кайра өзүбүздүн кызыкчылык өдөгү кайра буларга жагалданып, буларга бир булар бизге жакшы жашоо алып келет, булар бизди билишет деп ойлоп атабыз, да? Рахмат. Клара эже, сиз кандай токтолосуз? Мен мындай дейм да, бул биздин тарыхыбызды бөлүшүбүз керек да, сөзсүз. Эмне дегенде мына 1863 жылдан баштап ошого бери Какандык хандын астында жашап келгенбиз. Андан мурунку тарых деми көтөрүлбөй эле ойло, абдан чоң тарых. Жок, ошол тарыхый долбоорлорду мен билгим келет да, ушул. Анан кийин муну бизде алгачкы бизге деген эми ошо мен Россиянын менен кошулган маалыбызды айткым келет да. Мурун деле биз Россиянын территориясында жашабыз, Енисейде мисалы. Туурабы? Аны жакшы билесиз. 9-кылымда улуу кыргыздын улуу мамлекети болгон, өзүнүн каганаты болгон ушундай чоң территория. Андан кийин өзүбүздүн мамлекеттүүлүгүбүздү жоготтук, андан кийин ошо жүрүп отуруп уйгурларды жеңдик. Анын аягында ошо Какандык хандын астында турганда, анан ошол эки 1860 жылдардан баштап биз ошол өз ыктыярыбыз менен биздин баягы башчыларыбыз кыргыз элинин баягы элден мурун ушу түндүк жак Россиянын составына кирген. Андан кийин болсо, ал 1916 жыл ал кийин болгон. Анан биздин Курманжан датка энебиз кийин эң акырында ошол
түштүк жакты өзгөчө Алай регионун ошолорду эми биз ал жөнүндө керек болсо фильм да болду аны билесиңер. Анан кийин ошол энебиздин арты менен баякы биздин түштүк дагы Россиянын составына өз ыктыяры менен кошулган. Эми ал кезде сөзсүз бул царский самодержава, буржуазиялык капиталисттик мамлекет болгон. Бизге мүмкүн колонизаторский мындай бир подходтор болгондур. Бирок мен андан кийин айткым келет. Советтер Союзу биздин Кыргызстанды ушунчалык өнүккөн технологиялык жактан, экономикалык, саясий жактан, интеллектуалдык жактан, илимий жактан, маданият жагынан ушунчалык өнүккөн мамлекет болдук. Ошол кезде биздин кино өнүккөн, ошол кезде биздин жазуучуларыбыз өскөн, биздин интеллигенция өскөн. Ошону бүгүн андай болгон эмес десек, биздин антип айтканыбыз чындыкка жатпай калат. Чындыгында ошол кезде биз орус тилди көбүрөөк өздөштүргөнгө аракет кылдык. Эмне дегенде биздин ошончо кочевниктер ме баягы көчмөн элбиз, жазуусубуз анча өнүккөн эмес. Ошон үчүн илимибиз анча жазуу менен өнүккөн эмес. Керек болсо чын айтканда биздин памятибиз абдан мындай устный народный творчество деп атпайбызбы? Сөз менен биздики абдан өнүккөн калкбыз. Бирок ошо жазуубуз көп өнүккөн эмес экен. Ошон үчүн биз орус тилди көбүрөөк окуп, көбүрөөк Советтер Союзу, Совет мамлекети бизди тезирээк ылдамдаштырып, бизди сабаттуулукка алып келиш үчүн ошондой орус тилди дагы өнүктүргөн. Керек болсо Манас биринчи совет доорунда жазылган, ага дере Манас эпосу жазылган эмес. Ошон үчүн айткым келет. Ошол кезде да сөзсүз бир идеалдык деле бир мына ким менен мен Эдил менен мен макулмун, бир дагы идеалдык коом болбойт. Анын сөзсүз жакшы жагы, жаман жагы да болот. Бирок жакшы жагы абдан көп болгон. Бирок ошонун жетишпегендер да болгон. Биздин тарыхта бүгүн ачыкталып жүрөт, тарыхчылар, башкалар окуп келе атабыз. Жанагындай биздин басмачылар деген доор болду э, басмачылар деп канча куугундуктары биздин элди дегендей. Андан бери келсек мисалы үчүн жанагындай биздин куруш болду да элдин деген байлардын мүлкүн тартып элге берип атасың. Кыргыздын чыгаандарын баш көтөргөндөрдүн баарысын башына атып жок кылды деген фактылар бар да. Эми андай да болгон. Бул нерсе менен эми биз кандай кылабыз мисалы? Биз орустар менен өнүгүшүбүз керек деп барып жармашып алышыбыз керек. Жо, биз эч ким менен мына мен айткым келеди, биз эч кимге жармашпайбыз. Ар ким деген ар бир мамлекет, ар бир адам, ар бир коом өзүнүн кызыкчылыгын көздөйт. Бүгүн жанагы эгерде Россия менен биримдикте болуп, биз жалгыз эле Россия эмес да, мисалы Евразиялык экономикалык союзга ага Казакстан да кирет, ага мына Белоруссия кирет, мына Армения кирди, мына биз кирип атабыз. Биздин артыбыздан мурки Таджикстанда кириши, Өзбекстанда кириши мүмкүн. Эмне дегенде бүгүнкү коомдо жалгыз эле өзүм суверенитет болуп кыйрайм дегенде, жыргайм дегенде ал ошо чындыкка жатпайт да. Мына коомду алсак, бүт башка мамлекеттер да алсак, баардык эле союзда, Европа, Евросоюзда БРИКС дегени бар, тетерекил Американын өзүнүн союздары бар, туурабы? Биздин өнүгүшүбүз тезирээк болот деп келсек, сөзсүз баягы мурун бир чоң сүйүктүү өзүбүздүн өлкөбүздө жашаган эл менен мамлекеттер менен бириксек ошол жакшы болот. Ошон үчүн да Россия бар. Рахмат сиз агай. Биринчиден Улукбек, мен бул жерде айтып коеюнчу, бир тактоо киргизип коеюнчу. Клара Жибековна, мен ушул жерде бул жерде биздин да көрөрмандар турган кадар айтып коюшу керек, ким таана алат Советтер Союзунда кыргыз эли кандай жашаганына? Аны биз Литва же Латвия же ошол эле жанагыл чыгыш Европадагылардай болуп 25 жылдын ичинде биз хотя бы ошол 91 жылдын деңгээлине жетип ашып кетсек, ошолордун жаштарындай мен да айтат элем, Советтер Союзу мондай болгон, мындай болгон деп айта тургандай тилекке каршы биз ошол Акаевди каргайм мен, Бакиевди каргайм, Азыкларды каргайм. Анткени биз жете алган жокпуз. Ооба. 25 жылдын ичинде биз даже 91 жылдын азыркы биздин материнский смертность, детская смертность, сабатсыздык, жанагындай коопсуздук маселелерибиз боюнча биз Африка деңгээлинен
дагы төмөн түшүп кеттик. Ошондуктан Эдил элинен айтпадыңа билет. Казат Акматов айткан, Тургуналиев айткан, Жыпырдин Шеев айткан, демократтар бар айткан. Ой, биз бөлүнсөк жүнүбүз бар, алтыныбыз бар, сүтүбүз бар. Балекеттин түйү жок бар, тартып уурдап. Азыркы биздин бүгүнкү талкуубуз, мен түшүнүмчө, бүгүнкү биздин кайчылаш жол боюнча болуп турат. Мурункуну биз канча сиз менен талкуулайбыз, канча адас эч кача жетпес. Бирок мен тактоо үчүн жүргүзүп коёюн. Сиздин баардык жана космический держава деген биз эч качан колония болгон эмеспиз совет доорунда. Жок, бирок мына мен мурдагы күнү 7 апрелде Атабейитке бардым. Ошол жерде баягы биздин таазим этип коёюн деп. Анан барып жанагыл биздин 37 жылы ноябрда 7 ноябрда атууга кеткен биздин чыгандарыбыз. Чыган аталарыбыз Тыныстанов, Арабаев, Айтматов башкаларына кирдим. Ошолордун мына уголовный делолору заключениялары турат. Национализм, социал-туранский, повстанческий, революционный деп. Анан ошол жерде фамилиялар. Булар 5 мүнөттө тройка менен эметишкен. Алексеев Зайцев Болдырев, Алексеев Зайцев Болдырев, Алексеев Зайцев Болдырев деп сиз айтмакчы суверендүү деп атасыз Кыргыз СССРди депчи. Алганбыз деп атабыз. Булар күрөшүшкөн. Бизге эч ким Сталин же Москвалыктар же Алматылыктар же Ташкенттиктер бизге Кыргызга берип койгон эмес. Бизди калпактай көргөн. Биз ошондо күрөшкөнбүз. Биз ошондо биздин чоң аталарыбыз алышып атып, казак менен талашып атып, өзбөгү менен талашып атып, Москва менен талашып атып туруп Кыргыздын Советтик Социалисттик Республикасы өзүнчө болсун деп туруп автономдук болсун киргизген. Анан ошол бизге эч ким берген эмес. Бирок андан кийин аларды ошол Зайцев Болдыревтер аткан. Ага макул болбосо болот эле да. Азыр байкап көрсөңүздөр Улукбек. Азыр байкап көрсөңүздөр аларды ким деген? Аларды британиялык шпион деген, япондук шпион деген, Туркияга иштейт деген, Англияга иштейт деген. Азыркы күндө мен мурункуну айтпайбыз. Биз эми тарыхты эмне кылабыз сүйлөшүп? Туурабы? Болгону болгон. Же ал кезде деген кыйынчылык болгон, таптык күрөш болгон. Совет доорунда каршы иштегендер көп болгон. Ошол эле тиген. Ал үчүн мен канча чыңкырайм? Мүмкүн ошол эле Великая Британиянын разведчиктери өлтүргөндөр аларды. Аны мен өзгөртө албайм. Бирок Улукбек, сиз айтып атасыз, мурунку тарыхтан биз сабак алышыбыз керек деп. Азыр сабакты албастан мына Мен өзүмдү Тыныстановго салыштыра албайм. Эми 24 жыл сабак алып жүрөм. Мен азыркы гезиттер Англия Америка шпиону деп жазган жокпу? Менин күнөөм мен нарындан түшкөн карапайым шопурдун уулу Эдил Байсалов англисче сүйлөбөшү керек экен. Англисче сүйлөп американцтер менен жаңгычан деле New York Times-ты англисче окуса мен душман болот экенмин. Бирок Улукбек, это ты прямо линейно. Мен кыргыз элинин душманы эмесмин да. Кимдин душманымын? Мурунку кожоюндардын. Алар эч качан көрө албайт. Эч качан көрө албайт кыргыздын уулу дүйнө жүзүндө дүйнөлүк кабарларды, дүйнөлүк саясатты, дүйнөлүк аба-ырайды. Эдил, ушул кыргыз душмандары ким? Кимсин деп. Эй алтыным. Эмне үчүн? Ошондуктан келечекти айтып келатканда биз айтышыбыз керек. Бизди азыркы учурда мына ушул силердин деле телеканалдардан көп ушул угулат. Башка телеканалдарды айтып койбойлук. Сиз айттыңыз Клара Жибековна, 3-чү согуш, 3-чү дүйнөлүк согуш жакында башталат деп. 3-чү дүйнөлүк согуш башталган. Анткени азыркы эң Москвалык журналдарда Министерство оборонунун спецслужбалардын журналдары, китептери чыгат. Аякта эмне жазылып турат? Маалымат согушу деп атат. Маалымат согушу боюнча бизге киргизип, бизди башкаларда талкалаган. Бизди эмне кылып талкалады урматтуу биздин кыргыз эл? Бизди минтип койду. Кыргыз эли, кыргыздын саясатчылары, кыргыздын профессорлору, кыргыздын жаштары азыркы учурда мен айткандай кыргыздын кызыкчылыгы, кыргыздын тарыхы же мамлекети талкуулабай эле талашып жатып калдык. Америкабы же Россиябы? Америкабы же Россиябы? Үйүндүрөй. Эй, биз Американдагы, Россиядагы, башкаларындагы биз ишибиз жок. Ай, бири-бирлерди бомбалап, талкалап салгыла. Биздин бир дагыбыз иштегенибиз болбойт. Мына 70 жыл мурун 70 жыл мурун, 70 жыл мурун. Мына азыркы согушту айтышат, кайра эле идеология бул. Кайра эле жанагы Георгиевский ленталарды байлап, бизди ушул малдай катары эле биз акасы сүйүнүшүбүз керек экен. Мен эч качан бул согушка сүйүнбөйм. Бул Великий Отечественная война орустар, россиялар үчүн болсо, биз үчүн 3-чү дүйнөлүк согуш болгон. Ошондо империялык Британия индустарды, билесиздер, айдап
биринчи дүйнөлүк согушта дагы, экинчи дүйнөлүк согушта, Бангладештерде бизге дагы боонтуптуп тепкен. Понимаете, бизди кыргыздарды, бизди ошол коммунисттер союзунда бизге даже мылтык бербестендирип айдаган боонтуптуп 100 граммдан арактан соктуруп туруп. Ошол себептен менин чоң атам жок. Чоң атамдын 3-1 тууганы жок. Чоң атам бардыгы жок. Менин, например, атам жалгыз калган. Менин тай атам дагы бир канча тууганда жок. Ал үчүн биз эмне сүйүнөбүз? Ошол мисалы ошол. Фашисттик биз Советтер Союзу. Фашисттер эмне кылды ошондо? Бизди булактарга ошол түрмөлөргө биз эмне фашисттерден биз коргондук, алар бизди концлагерлерге. Ой, давай не Америка менен орустун тирешинде өздөрүнө мамлекеттерди каратып, ушундай бир өздөрүнө тарткысы келип союз кылып атышат да. Экономикалык саясий жактан эми Эгерде биздин ата-атабыз, энелерибиз согушка катышкан болсо, мына ошолордон сүйлөшүбүз керек. Өз ыктыяры менен эмес, аларды айдалган. Алар айдалган ошол түрмөгө. Айдалбай өздөрү доброволец болуп кетишкен. Көпчүлүгү. Ну, доброволец өзүнүн мекенин коргойт деп. Бир бурутчан диктатор үчүн башка бурутчан диктатор менен согушушкан. Жок, эч кандай андай эмес. Советтер Союзунда жанакы экинчи улуу ата мекенди 41-чи жана 45-чи согушта биздин кыргызстандыктар дагы ушунчалык өз дили менен мекенибизди коргойбуз деп. Бирок ушундай патриоттук сезим менен барышкан. Кайра ошондой согушка барабыз дагы. Ошондой согуш болсо биз кайра барып ошондой кантырышыбыз керекпи? Биз андай согушка калабайбыз. Бизге кереги жок мындай согуш. Кереги жок. Империялык өлкөлөр бири-бирин кырып Путин баш болгон саясат алар деген эч кандай согушту каалабайт. Ошон үчүн керек болсо Путин баш болуп анын министр иностранных дел күнү түн иштеп жатышат согуш болгонуна. Керек болсо Украинадан көрүп жатабыз. Эч качан бул деген керек болсо Америка согушту каалап атат. Бүт диктатура монополияны каалап жатат. Вот и все. Как это мага? Бири бирин өлтүрүп эмес. Сиз эмне орусска Кредитте сиздин профессор коллегаңыз Акаев алды. Международный валютный фонд. Сиз ал эчтип келген отургузуп койгон Курманбек Бакиев алды. Международный валютный фондун заказы менен баары талкаланды. Булар эми дагы согушту ачкысы келип жатат. Бирок мына биз коммунисттер, бүт Советтер Союзунун коммунисттери буга каршыбыз. Юго-Восток Украинадагы согушту токтотсун деп тиребет этип атасыз. Америкага, Францияга, Великобритания, Бельгиясына баарына кайрылдыңыз. Согушту токтоткула. Дүйнө жүзүндө үчүнчү согуштун кереги жок. Биз деген тынчтык менен жашыгысыз керек. Биздин цивилизация абдан эле кичинекей, кенедей. Ошон үчүн токтоткула дагы момундай теңирден тескери интеграция болуп, жабыкка түшүп, анан кийин цивилизацияны өлтүрүшүбүз керек деп атып жатат. Эже азыр. Эдил мырза айтсаңыз да, сиз саясий ишмерсиз. Анан бүгүнкү күндө Маккейндер не хотят буштар. Эже азыр токтоткула. Айтсаңыз агай, бүгүн орустар экономикалык жак менен дагы, саясий жак менен дагы бизге күч көрсөтүп атат, ал эмес бизди тизелетип, ал жака чөгөлөп калганга мажбур кыла турган иштер жүргүзүп атат деген сөздөр айтылат да. Эми ушулар мисалы. Кандай дейсиз ушуга? Мисалы азыр ошол мурунку союз дейт. Бизге бала бакчаларды ачып берет экен, завод фабрикаларды куруп берет экен, о жерге жолдорду куят экен, космоска кыргызды жөнөтөт экен. Бир тыйын болбойт. Андай эч нерсе болбойт. Эмне үчүн Казакстан менен Беларусь өтүп атат булардын союзуна? Анткени Беларусь менен Казакстандын өнөр жай чарбалары бар.
Ошакта завод фабрикалары бар. Ошол жерде товарларды туура Россиянын рыногуна барып сатыш керек. А бизде бирде завод жок. Бизде керек болсо эт сатабыз деп атабыз. Этти биз азыр өзүбүздү бага албай атабыз. Шекери дагы, уну дагы, пластмассасы дагы, кийим кечек менен эле бир камсыз болбосок дагы. Бардыктагы бир батырга бизде кылмыштан жашалбайт. Кайдагы товарыбызды кыргызстан советтер тиги евразиялык союзга сатабыз. Ушул жерде суроо. Ошол арманга кантип келдик? Мен ошол Американын саясаты менен Американын саясаты бүгүн ишке ашканы үчүн бүгүн эч ким сиздин коммунист, мурунку коммунист Акаев, мурунку коммунист Бакиев, азыркы коммунист Атамбаев. Ушунун баардыгын сиз сабак бергенсиз, сиз өзүңүз ошолорду өстүргөнсүз. Мына ошолордун коммунисттери. Жакынкы айлардын ичинде биз таможний союзга киребиз да, мисалы. Эми ушул союзга кирип, Евразиялык союз мисалы үчүн. Биз эми ушул жерде саясий, экономикалык кандай бир бизге басым кылышы мүмкүн ушул? Бизде бул деген Евразиялык экономикалык биримдик же союз деп койсок болот. Бул эң биринчиден бул жерде пока саясий биримдик жок. Биримдик болбойт пока. Экономикалык союзга экономикалык интеграция товарларыбыз мына миллиондон ашык жарым миллиондук бул баардын чындыкка жатпайт. Миллиондон ашык кыргыздарыбыз ошо Россияда жүрөт иштеп ошолор күтүп атат качан тезирээп биз ошо союзга кирип жана союздун закондору иштейт деп. Ошон үчүн бул биринчи мигранттарга жакшы болот. Экинчи ошо жакта бир топ адамдар иштеп пенсия алышып анан бирок ушул жака келип мекенине киргилери келет. А мекенде болсо гражданство алып алган россиян, а бияка уже иштей албайт. Ошон үчүн мына да эгерде биз жана Евразийский экономический союздун закондору иштеп калса ошол кыргыздар келип туруп Кыргызстанга келип даже Россиянын гражданы болуп ушул жерге бизнесин ачса болот, иштесе болот. Ушул жерге келсеңиз, сөздү уксаңыз могул. Социализация дагы бир бети бар да, мисалы ушул Мажилис союзуна кире турган болсок биз бизге мисалы уже эле биз муктаж болуп калбадыкпы? Казактар менен өзбектер менен газды жапты и түштүк 4 ай 5 айдан бери мисалы канчалаган айлар газ жок жатат. Эми кыргыз газды сатып алышты дагы бизден. Биз муктаж болуп калдык Россияга. Бизди бир нерсе десе газ эмес. Биздин деген Алмазбек Шаршенович айтты, абдан туура айтты. Бизге газ, кыргыз газ керекпи же газ керекпи? Газ бизде жок да. Газ бизде болсо кышында тиги Ташкентти карабай эле тиги газды ошон үчүн биз кыргыз менен өзбек менен ким табыша албайбы? Биздин Кыргызстанда газ жок, ошон үчүн эмне орус аке жок, өзбек менен сүйлөшө албай калдыкпы? Эми ушунча жылдан бери дайым эле кышында газ жок, туурабы? Дайыма же светибиз жок, же газыбыз жок. Ошол такай болуп келди да. Жок, дайыма эмес. Демократтар келгенден баштап деле мына мен центрде турам, жак үйдүн жанында. Кышында эмне газды өчүрүп коет? Мына ошон үчүн газ деген айланайын, ошо мен ойлойм, кыргыз газ аябай байып алды ошол кишилерди, ошолорду караш керек. Мына эми гидроэнергия ресурстарыбыз да. Айланайын, биз бай мамлекетпиз. Мына ушунчалык кар түшүп жана жаман Бакиевдин маалында 2 миллиард кубометр суу бар болчу. Азыр болсо айтып атышат энергетиктер 6 эле миллиард кубометр. Алдыңа айтайын, а калганын эмне кылдыңар? Кайда урдадыңар, кайда саттыңар? Мен бул жерде бир сөз айтып ошон үчүн мына Россия жаман, Кытай жаман, тиги жаман да. А вот мен Кытай жаман деген жок. Биз жаманбыз, кыргыз жаман, кыргыздын уулдары, кыргыздын кыздары жаман. Уру бар тең, уру бийлиге келсе уру. Мисалы мамлекетти талкалайт, элине карабайт. Оппозициядан мен ошол азыркы сиз менен чогуу жүргөн оппозиция бийликке келди. Оңолбой деген атабыз да. Мен азыркы биздин жетекчилик, азыркы жетекчилик ушул Клара Эжебековнун тарбиясын көргөн. Россиядан башка эчтекени билишпейт. Почему? Бүйнө жүзү жөнүндө булар Комсомольская правданы күнөө окшат дагы ошолордун пропагандасы. Биринчи каналды, биринчи каналды көрүшөт дагы, анан минтип атыптыр, тигинтип атыптыр десе, ошо менен жой жүгүртүүсү ошондой. Бул деген сизге туура эмес деп жатасыз. Мына Атамбаев уже экинчи жолу Европага барып келди. Кандай ушундай Европага ошо как раз сиздин Путиниңизди жактап барып келди. Кыргыздын кызыкчылыгы үчүн барган жок. Кыргыздын кызыкчылыгын көздөп барды. Бул жерде Евразиялык союзга мунун баары сиз это поклёп.
Бул сиз чындыкты айтпай жатасыз. Паклёп деп, кыргыздын баардыгы жаман деп айттыңыз. Паклёп. Сиз кыргыздын баардыгы жаман деп айттыңыз. Орустан өтө турган киши жок дедиңиз. Жок, андай деген жок. Бийликке келип эле сразу урдуп ачпай. Эмне үчүн мына энергетиканы жок берчин да? Мен жок берейин. Эмне үчүн 6 миллиард эле кубометр? Кайда калганы? Кайда гана калганы? Мына кар быйыл жааган жокпу? Бултыр кар жааган жокпу? Кайда ал суулар? Кайда карлар? Мен жооп бериңиз. Ошон үчүн бийликке келселер, мындашат. Жок да, сөз менен шайлоодо жагы. Эмне үчүн патриотизм жок? Эмне үчүн? Бийликке келгенден кийин баягы эле эл. Эй, Назарбаев деген шаар, шаар тургузду. Шаар эмес, кийлеген мамлекетти курду. Шаар, шаар. И шаарды. Мамлекет шаар. А биздикилер эмне тургузду? Музей, музей, Лениндин музейин талашышат айланайын. Керек болсо ошончолук мына ДДК-ны баштаган ошол эле Казат Акматов, Тургун Алиевтер. А эмне үчүн ушунчалык биз кыргыз укмуш кыйын? Ушундай болгонбуз. Алдын айтайын бир тарых музейди Ленинди музейин талашпай бир тарых музейди эми чекте тургузуп коюшпайбы? Ленин музейинде бир дагы оригинал документ жок. Даже Лениндин даже шнурогу жок. Койчалды. Неси музей? И анан эле айтылат, биз деген унут. Биздин ошол байкуш мамлекет 25 жыл өттү. Мен кат жаздым. 385 деген дивизия. Уят деп Атамбаевка сиздин Ленин музейиңизди улуттук тарых музей кылдырткан мен. Менин катым боюнча бул жасалып атат. Бул туура эмес. Анткени сизге окшогон сиз тарбиялаган Маңкурт Акаев, Маңкурт Бакиев, Маңкурт Отунбаева, Маңкурт Атамбаевда чогулган сизден башка эч нерсе билишпейт. Анан сүйлөгөнү дагы мен анткени ошол чогуу жүргөнүн үчүн айтып атам. Булар кыргыздын кызыкчылыгын ойлошпойт. А? Москва эмне дейт? Путин эмне дейт? Ай, жагынып калабыз. Барак Обама эмне дейт? Ошондой саясат. Ошондуктан мен ошолордун жанынан кеткем эч ак эле. Жанына жолобойм. Булар кыргыздын кызыкчылыгын билишпейт. Бирок сизге окшогон Улукбек жаштар, мен айтпадымбы? Маалымат согушунун курмандыгы болот десе, силер дагы кыргызды кыргыз катары билбей, а, Россия, Америка. Россия, Америка деп ойлойсуңар да? Койгулачы айланайын. Кыргыздын кызыкчылыгын ойлонобу? Это преувеличение. Могул өзүң просто баякы кечөгүнү бир жакшы статья чыкты Дело номерде. Ошондо жанакыл Айбек. Эми азыр Американы сүйлөшөбүзбү? Жок, жок, жок. Айбек деген Айбек фамилиясын унутуп атам. Тиги Оштун эмеси прокурору, областной прокурор. Ошо жазыптыр да. Сизди каматкан ошол эмеспи эсиңизде? Калп айтканга? Калп айтканга, калпычыларга калп айтканга бул жеңил. Эмнени кааласа айта берет дейт. А чындык, чындык азыр эле болот дейт. Бул жолу да? Потому что чындыктын айтыш керек. Башка калпты кошулбайт. Сиздин тарабыңызда биринчи канал, первый российский канал, второй канал, НТВ. Баарын угушубуз керек. Орто баардыгы. Сиз азыр алсыз, өтүгө жөнөкөй болбоңузчу, эжеке, Клареже. Вы говорите, да. Сиздин тарабыңызда, сиз азыр деген мен айтып атам. Иностранный агент дегенди киргизүү боюнча мен эки колум менен колдойм. Анткени азырчы акчанын баардыгы россиялар башка мамлекеттер берип атат. АКШнын бүт акчасы баардык НПОлор айтат, мен АКШдан алдым, баланча-баланча акча, баланча баракчаны таратса, баланча битип өткөзсө. Алтыным, силер дегенде НПОлор кыйын болсоңор, энергетиканы кандайсыңар? А силер болсо эмне? Эркек менен эркек жашаш керек, аял менен аял жашаш керек деп ошого заступаться, ошого чуркап жүрөсүңөр берекелерим. А эмне үчүн кыргыздын кызыкчылыгын көздөгөн закондорго чуркабайсыңар? А теперь Американын, Европанын заказын ошо моменттип чуркап. Мисалы тиги Толюкан Исмаилова жүздөгө жазып тур го Дело номер. Уяласың ошонун баарын окуганга. Ошол энергетика деп сурап атпайбы бул эчеч? Биз азыр энергетиканы талкуулабай да? Парламентте энергетиканы талкуулабастан жанагы оозго ойго келбеген мыйзамдарды талкуулап жатканыбыз бул провокация. Бул атайын кыргыздарды жүздөтүш үчүн. Кыргыздар бүгүн жек көрүп уже барар жерин калбаш үчүн анан элге саясатчыларды жек көрсөтүш үчүн ошондой кылганда кайсы себептен бизде андай вообще суроо жок болчу. Америка эмес Европа талкаланып жердин астына кирип кетсин. Мага эмне? Кыргызга эмне? Либерализм эмне керек? Сиз калп айтып кетесиз. Газдын ордуна калп айтып кетесиз. Биз газды сүйлөгөн жерибиз жок. Калп айтып кетесиз. Жакта урдалып атат, жакта урдалып атат. Биз эмне? Булар бизге калп айтып кетесиз. Ошол жанагыл антигейский закон кылды. Кыргыз кыргыз менен Европа менен урушуп табашып калдык. Бизге андай бир актуалдуу суроо эмне үчүн? Эдил Байсалович, сиз калп айтып кетесиз. Эмне дегенде мына эмне үчүн
үшін бізге бұл маңелі мәселе. Маңелі мәселе 2010 жылы, керек болса 93 жылы, теге 2010 жылы бізде тетерекі қоғылан болған. Жалаба тошты қанша ел қырылған. Ошында тетерекілі Американ правый сектор келген. Қырғызды да өзбекті талқалаған. Ошында деген морекіл бүт, жана бүт информационный полен ошы рекіл тетеге Европаның, Американың журналистері келіп тұр. Анан кейін тетерекіл ошо эмени жакташкан тиги автономияны алабыз деген жакты туурабы ошон үчүн бизге баары бир эмес бул жерде ким кожоин болуп атат биз өзүбүздү өчүрүп салачы первый каналды же Америка Америка давай выключим первый канал Америка Америка давайте өчүрүп салабыз давай ошон үчүн элдин баардыгы КТР болсун элдин баардыгы манас шаарын болсун Америка бизге деген правый секторун жиберип баарыбызды талкалап кеткен өзүбүздү дагы да өзбөгүндө кыргызында кайдан правый сектор болгон жерде. И снайперлер болгон. Скорее всего, грузинский снайперлер. Ошон үчүн биз бүгүн, мисалы, мен эч качан мага Америка болот, Россия болот деп, мен эч качан айта албайм. Мага биз различный эмес. Америка келип бизди басмакчы келип атат. Америка 20 жыл Международный валютный фондун негизи менен бизди талкалады, экономиканы, элибизди баарын талкалады. Ошон үчүн Америка спокойно өзүнүн жумушун, өзүнүн тендип жүргөн адамдарын, өзүнүн индейцелерин багып, ошолорго билим-билим берип Лорн кишиглы болсун. Биз Америка силе жашап келгенбиз, Америка сиз жашайбыз. А биз орустун индейци болабыз. Жок, биз муну ал деген индейцер, а биз деген индейци болбой образованный. Муну кайдан сайлап атасың? Сайлоо доордун негизинде. А Сибирдеги, а Сибирдеги көчкөн элдерди ким кырды эле? Америка кырды беле же орус кырды беле? Эмне эле? Ермактар кимди кырды эле? Кимди? Сибирдеги элдерди. Кайсы элдерди? Кайсы элдерди? Ошол азыр элдер алар жок. А мне Сибирь топ, то есть чудо ли, аюлары не жашачу эле. Аякта Американын жаткан Американын саясатынын кимеле эгизде окшошуп калат экенсиңер. Алар эмне калпычы, алар провокаторлор, алар фальсификатордор, алар деген калп айтат, алар баарын куртипкетет. Мына так ошонун баары силерде. Эмне болсо? Мен кыргызмын. Бирди айтып атсаң, мун. Эжеке, мен кыргызмын. Кыргыз болгон менен биз сиз менен тууганда болуп кетесиз, кетебиз. Кыргыз болгон менен мен идеологиям американский. Жок, кыргызский. Жок. 21-чи кылымдагы кыргызский. Оозуңардын оозун учу менен айтасыңар, а дилиңер менен, диниңер менен. А сиз эски Советтер Союзунан калдыңыз. Жок, мен калбайм. Мен аны сизди жакшы көрөм. Бирок сиз өтүп Путинди Ленин кылсаңыз, сиз бирден жаңылышасыз. Жок, Путинди Ленин кылбайм. Ал деген дүйнө жүзүндөгү эң чоң 200 миллиарда бар киши. Россияны талкалады. Жок, жок. Орустарды геноцид кылган киши ушул. Жок, Путин деген азыр дүйнө жүзүндө эң көрүнүктүү, эң бир ушу өзүнүн элинин кызыкчылыгын көздөгөн, анын өзүнүн суверенитетин көздөгөн чыныгы патриот лидер. Мына бул башка лидерлер ушу Путиндей болуп, акыйкаттык менен иштесин. А сиз билесизби? Конечно, ал деген коммунист эмес, к сожалению. Мен бул эжемди аябай жакшы көрөм да. Анан мен ушул жерде деле биздин кыргыз эли көп эле мындай эжелерибизди мындай көз карашта да биз Москваны эле уксак эле тил алсак ошолорго эле кошулсак эле мурунку Советтер Союзу болот депчи. Бирок эч качан мурунку Советтер Союзу болбойт. Кыргызстандан сиз айткандай миллион эмес 500 миңдей биздин мына замандаштарыбыз барып ошол жакта иштеп жүрүшөт э. Ошол кайтып келген ар бирөөсү жек көрөт Россияны. Жек көрөт. Эдил Байсалов. Жек көрөт. Бирок барып ошол жакта жазбагандай орустар бизди мына чурка дейт. Бизди адам баласы катары көрбөйт. Тең көрбөйт бизди. Айтып кетти буякта жүрүшөт. Булар Путин менен Назарбаев Евразийский союзду баштаганда булар минтип айтышкан. Европа союздай, Европа союз болуп атыптыр, биз да Европада Евразия союз болобуз деп. Мен укканда, мен сүйүнгөм. Европа болобуз деген эмес. Анткени Европада булардын койгон максаты мындай. Эдил Байсалович, Англия болобу, Италия болобу, Назарбаев антип айткан эмес. Португалия менен Греция болобу, Польша менен Болгарияны айтпай эле кол. Бардыгы өтө өнүгүп, социалдык жактан дагы, медициналык камсыздоо, билим берүү деңгээлин бардыгын шартын тең кылабыз деп туруп
ошол жерде Англия, Франция, Германия, түндүк Италиялары субсидияларды 100 миллиарддаган долларлар менен беришет. Мына мисалы Греция, Италия чыгабыз деп атат. Мен ойлогом, мен дагы ошол, мен деле ичим күйөт да. Италия, Греция, Францияны эле билебиз чыгабыз деп атат. Кыргызстанга отуруп калды. Евросоюздан. Кыргызым азыр акча, ачка. Кыргыздын азыр ошо жакшы. Это болтология. Мындай мектепти бүткөн азыркы болсо Кыргыз деп силер оозуңар менен эле айтасыңар. Казакстан менен Россия үчүн миллиард долларды кыргыздын бюджетине берип коюп субсидия кылып коёт экен деп анын ошону менен биздин эгемендүүлүгү үзүлөт экен деп ойлогом. Жок, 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 эч кандай эле эмес. Даже 1 миллиард доллар жылыга субсидияны бергенге булар үчүн 1 миллиард доллар. Тфү! Сочиде олимпиадасын 50 миллиард долларга өткөрүштү. 22-нчи жылы казакстар мына кышкы олимпиадасын өткөзгөндө булар үчүн миллиард доллар. Тфү. А Кыргызстан эмне кылгандай болгон жок? Республикасына субсидия беришкен жок. Эч кандай субсидия. Азыр 200 миллион доллар берет деп айтты эле. 200 миллион доллар берет деп айтты эле. Ошол 200 миллион доллар, 200 миллион долларды билесиңер эмне кылды? 500 миллион, андан кийин 200 миллион. 129 миллион доллар мына эжекем жек көргөн империалист, капиталист Агаларовдун чөнтөгүнө салып берип койду. Буну ким кылган? Буну сиздин россиялык өкмөттүн жетекчилиги. Мен аларга жооп бербейм. Оторбаев жасап атат буну. Ошол 200 миллион долларды биздикилер 3 жылдан бери чуркап жүрүшкөн. Ошол акча келип калса, Эдил Байсалович, Эдил Байсалович 129 миллион долларды берди. Эдил Байсалович, токтоп турчу айлынайын. Сиз айтып жатасыз, мурекил, давайте более мындай, более конкретно сүйлөшөлчү предметно. Сиз айттыңыз, ушу бизде адамдар, ушинтип эле Россия кирип калсак, мурунку Советтер Союзу келип калат деп, мына Америкада ошо. Алданып атасыз. Бирок эч качан коммунисттик бийлик келмейинче барлык биринчи Россияда жана башка мамлекеттерде мурунку Советтер Союзунун ичине кирген коммунисттер бийликке келмейинче, кайра национализация болмоюнча, мүлктү кайра элге бермейинче эч качан мурункудай Советтер Союзу болбойт. Поэтому силер калп эле элди алдабасаңар болот. Биз көзүбүз ачык. А биз деген союз бизге деген эмне керек? А биз эмне үчүн эле биз эмне инвалидбизби? Почему биз Россияга кирсек эле анан Россия бизди багыш керек? Бизди почему Россия багыш керек? Бизди эч ким багыш керек? Ошон үчүн завод фабрика ачпайбыз керек. Биз өзүбүздү өзүбүз тааныш керек. Ошон үчүн биздин кызыкчылыгыбыз экономиканы көтөрүш керек. Мурунку байланыштарды, инвестицияларды, инвестиционный фондторду бир республика мына биз бирдемени этсек бир жака сатсак ал сатууда проблема болуп атпайбы? Алардан ушундай планировать этип туруп анан кийин өнүксөк болот. А жабылып алсак тиги ансыз деле тиги доллар өсө берет. Жабылып алсак бизди эч ким эч жака кое бербей коет. Так что евразиялык экономикалык бул союз бул закондун ченемдүүлүгүнөн биздин кызыкчылыгыбыздан бизди өнүгүп өскөнгө стандартты аларга көтөрүшкө ар кимибиз өз билген эшек ниетин сатып жатат. Ошентпеш үчүн бизге керек болсо госстандарт керек, единый. Ошого биз көтөрүлөбүз айласыз. Ошон үчүн бизге прогресс болот. А кимдер каалабайт? Кимдер союзга киргизге азыр? Кимдер союзга киргизге келбейт? Монополисттер. Алар Кыргызстандын ичинде бир ар кайсы тармакты монополия кылып алып алышкан. А граница ачылып калса монополия чогулуп калат. Анда конкуренция пайда болот. Мына эң чоң байлар ошого каршы. Америка каршы, потому что Кыргызстан өнүгүп кетет. Кошулса баары өнүгүп өсүп кетет. Ай алар деген америкачы, америкачы. Алар бир да айтат, жасаганын таптык эле башка. Биздин келечегибиз биримдикте. Мен интеграцияда. Сиз айтып коюңчу. Сиз эле Америка деп калдыңыз. Америка эртең жарылып эмесе мен мага эмне? Америка жарылбай эле койсун. Америкада өзү өнсүн. Американы дейт, Америка деп же Европа, же Япония, же ошол эле Кытай деп Америкада жүрүп турабы? Алар өнүксө дейт. Америка өзү өнсүн. Биз ага каршы эмес. Бирок башка элдерди тебелеп тепсебейсин. Биз мусулмандарды канча өнүксө биз көбүрөөк айфондорду алабыз. Биз көбүрөөк Toyota машинелерин алабыз. Ушулар өнүксө дейт. Анткени бизди жакшы көргөндөн эмес. Бирок кыргыздар байыса, биз көбүрөөк байыса деп ойлобойт. Байыса деп ойлобойт. Экинчи маселе. Кантип жерин тапып алдым дейт. Биз прагматикалык жактан өнүгүүнү сүйлөгөндө, да? Биз өнүгүүнү сүйлөгөндө, биз өзүбүздүн фабрика заводторубузду курушубуз керек эле.
Мен айтқандай, бізде коммунистер курган, демократтар урдаган. Клара Жібековнаның оқушылары да. Демократтар урдаган. Коммунистер курган, демократтар урдаган. Ошолардын деңгээли. Либералдар талкалаган, Америка талкалаган. Бүгүн кичине эле болсо бийликке келди, кайра эле кулатышып эле бизди революция кылып эле өзүңүз эле ошол коммунисттик партиянын мүчөлөрү Роза Исаковна Отунбаева, Алмаз Шаймиевич Атамбаев и калгандарын айтпай эле коеюн. Начальник заведующий отделом ЦК Аскар Акаевич Акаев, сиздин жакшы көргөн коллегаңыз. Биз билбейбизби? Буларчы, бирок булардын баардыгы идея Жибековнанын эң жакшы окуучулары. Сиз эле ошол демократтардын жолундасыз да, туурабы? Мен деген алардын жолунда эмесмин. Мен кыргыздын улуттук өнүгү жолундамын. Улуттук өнүгү жолу жок. Американдан чыкса да эчтим кызланбай калды. Деген сөз эмес багына. Бизде негизинде болот ошол. Американдан чыкса да эчтим кызланбай калды. Биздин Европа парламенти, биздин бийлик. Коалицияда иштедиң. Ким менен иштедиң? Жок. Улукбек. Байкек менен иштедиң, Сирунун резиденти менен иштедиң. Акыкатты керек, мыйзамдын бийлиги керек. Мыйзамдын бийлиги мисалы айтсаңыз. Да керек болсо, ошолор менен союздөзү. Мисалы уксун, бүгүн орустарга жакындообуздагы кандай чыр чатактар ушунчалык студияда. Мен ойлойм, мен ойлойм, Россия менен Россия, Белоруссия, Казакстан, Армения менен жана кыл бир Евразиялык экономикалык союзга кирсек, бул бизди Кыргызстанды мындай бир прогресске түртөт. Биздин элдерибизге кандайдыр бир жаңы деңгээл талап коюлат. Ошол жерде баалар жок, жок. Ал жерде мына антимонопольный комитет иштеши мүмкүн. Ошондо бизде азыр кала мына доллар ылдыйласа деле болбойт, бааларды эки эсе, үч эсе кылбайбы? Ошол жерде бизде Кыргызстанда антимонополия комитет таптакыр эле иштебейт. Россияда контролду жок дегенде контроль бар. Алар айтса, эгемендүүлүгүңөрдү бизге бербесеңер, биз газ бербейбиз. Ал деген эми калп эле жоготту. Жок, негизи ушундай кылып койсо биз эмне кылабыз? Жок, андай болушу, биринчиден андай болушу мүмкүн эмес. Биринчиден андай жок, андай Россиянын саясаты эч качан болгон эмес бул калп. Украинада болот атпайбы? Эмне де Украина болуп атат? Украинада андай эчтеңке болгон жери жок. Өчүрүп койбоду беле кышында? Эмнени өчүрүп койду эле? Төлөдө. Эмне кетиги алып? Бизде эмнеде өзбектөргө деле биздер өтүрөбүз. Биз эмне бекер алып аттык беле? Рахмат. Сиз кандай жыйынтык айтат элеңиз эми бүгүнкү программадан? Мен баягы эле сөзүмдү айтам. Кыргыз кыргыздын кызыкчылыгын ойлошу керек, көздөшү керек. Биз деген ар бир адам баласы, биз даже Россия биздин элибиз болсок дагы. Кыргыз кайсы кыргыздын өзүңүздүн кызыкчылыгы? Мисалы, сиз жана газды көп жакшы айтып атасыздар. Мисалы, ошол газдычы азыр Кытай эл республикасы Түркмөнстандан газдын түтүгүн бизге алып келип өтөрдү да, ошондон эле биз алмакпыз. Ошого бир ай калганда $1 биз Россияга сатып жиберди. Калпты айтып жатасыз. Бул чындыкка жатпаган сөздөр. Ошон үчүн элибиздин кызыкчылыгын көздөшүбүз керек. Сөз менен эмес, момундай. Көп тумандуу сөздөр менен. А чыныгы күнүмдүк өзүбүздүн ишибиз менен Кыргызстаныбызды көтөрүп, Кыргызстан үчүн жүрөгүбүз, мээбиз иштеп, ошон үчүн күнү түнү патриоттук сезимин иштер. А калп эле оозу менен патриот, а чын айтканда чихай. Эже, мен кыргыз үчүн, сиз ооз үчүн. Кимибиз патриот? Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер түшүнүктүн бүгүнкү чыгарылышына күбө болдуңуздар. Бул айтылган пикирлерден, айтылган көз караштардан сиздер туура жыйынтык чыгарат деген үмүттө. Биз көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Аманчылыкта көрүшөлү.